Астанадагы Джоши Хан улуу улустун амири аттуу тарыхый документалдуу фильминин бетачары болду. Тасманы белгилүү журналист жана продюсер Майя Бекбаева тарткан. Анын демилгесине Казакстан телерадио комплексинин президенти колдоо көрсөттү. Көркөм чыгарма көрүүчүлөрдү алтын ордонун негиздөөчүсү Чыңгыз хандын тун уулу Джоши хандын доору менен тааныштырат. Алгачкы көрсөтүү көрүүчүлөргө өзгөчө таасир калтырды. Алардын айтымында бул тасма өлкөнүн түптөлүшүндөгү Джоши хандын өзгөчө ролун көрсөтүп, түпкү тарыхты кыскача баяндайт. Джоши хандын ролун, анын тарыхый маанисин азыркы замандын көз карашы аркылуу, азыркы жаштардын көзү менен көрсөтүү аракети бул өтө маанилүү. Майя бул багытта ийгиликке жетише алды. Ага ийгилик каалайбыз. Кол жеткизгендиги. Сондуктан Майяга ак жол тилейбиз. Бул тек гана көркөм жанагыдай Бул көркөм жагынан эле эмес, тарыхый агартуучулук долбоор деп айтсак болот. Абдан сонун. Азыркы TikTok Generation дегенибиздей алар үчүн агартуучулук иш десек болот. Generation деймиз го, аларга түшүнүктүү, өтө андай өзекти, сондай агартуучулук иштеп айтууга болот. Тарыхый агартуучулук чыгарманын сценарийи белгилүү тарыхчылардын кеңеши менен 6 ай бою жазылган. Тасма 1 айга жакын созулду. Анын көпчүлүгү Астанада жана анын айланасында өттү. Белгилей кетсек, жалган Куран айынын 20-сынан тарта Джоши хан тууралуу тасма өлкөнүн бардык кинотеатрларында көрсөтүлө баштайт.